Көпчүлүк өлкөдө орточо эсеп менен айымдар эркектерге караганда узак жашайт. Американын Колорадо штатында аял уктап жатканда аны өпкөнгө болбойт. Айымдар кол алышып учурашкан маалда эч качан колду бекем кысышпайт. Социологдордун изилдөөсү көрсөткөндөй, Германияда 35% айымдар күйөөлөрүнө караганда көбүрөөк маян алышат. АКШда бул көрсөткүч 30% болсо, ал эми Европада 59%га жеткен. Батыш окумуштуулардын изилдөөлөрүнө таянсак, айымдар 437 түрдүү нерселерди жуунуучу бөлмөдө сакташат. Айымдар эркектерге караганда 2 эсе көздөрүн бат ирмешет. Кандай гана чач болбосун, кыска болсо дагы, ар бир айым башын жуугандан кийин сүлгү менен чалма сыяктанып ороп алат. Ал эми чакырган убакта моюнун гана буруп карайт. Бул деген моюнун ийкемдүүлүгү туурасында кабар берет. Айымдар колу бош турган учурду жаман көрүшөт. Ошондуктан ар дайым колунда сумка, желдеткич, мээлей же гүл болот. 75% айымдар самындап жууну териге зыян дешет. Айымдардын жүрөгү эркектердикине караганда 20%га кичине. Айымдардын угуусу эркектердикине караганда жакшы. Илимий жактан далилденген фактыларга таянсак, айымдардын мээси 10%га эркектердикине караганда кичине. Аялдар эркектерге караганда көп сүйлөшөт. Бул мээдеги рахат алуу борборуна байланыштуу. Аялдар жөргөмүш, жылан, чычкан жана чегирткелерден коркушат. Дүйнөдө аялдардын көпчүлүгүнүн IQ көрсөткүчү эркектердикине салыштырганда 196%га жогору. Бирок Нобель сыйлыгы түзүлгөн 1901 жылдан тарта аталган сыйлыкты алгандардын ичинен 33 гана айымдар болгон. Бардык сыйлык ээлеринин саны 797 адам. Күн сайын эринине помада койгон аялдар бүтүндөй өмүр бою 2 килограмм помада жешет. Гендердик теңсиздикти жоюу үчүн дүйнөдө 100 миллионго жакын айым жетишпейт. Көпчүлүк аялдардын өлүмү Азияда катталган. Бардыгы болуп дүйнөдө 10 аял президенттик кызматты ээлеп келишет. Самара Халилова, Манас Мусаев, Ынтымак, Позитив программасы.